Жакшылык өзүбүздө. Бейгам жатсам, керебетте керилип, тарс тарс этип эшик катуу кагылды. Шашып атсам, далбас ура теригип, күтүлбөгөн көп коноктор агылды. Кут баш болгон кең ынтымак, соопчулук, бакыт, таалай, ырыс, ыйман, молчулук, амандыкты сабыр, намыс ээрчишип, шаңгайлантты үйдө күлкү, токчулук. Өмүр келди, көңүл келди да аптыгып, береке да удаа кирди каткырып. Ийгиликке, ден соолукка жанаша байлык менен кошо кирди жакшылык. Абийирге пейил, насип жарашып, акыл эске кадыр барктар жанашып, нысап, аруу, сүйүү, уят чоюлуп, үйгө кирсе, баары калды карашып. Тынч үйүмө майрам кирип заматта, күбөндү ээледи небир сонун танаптар. Канат бүтүп, төбөм көккө жетти го, конок болбой, дос бололу дешсе алар. Маашырканып, сөз кезеги келгенде, досторума көөн сырлардан ой кердим. Жаңгыз эле жыргаганым болбостур, дос туугандар, жакындарым бар дедим. Мен көргөндө булар дагы көрсүн деп, мен алгандан булар дагы алсын деп айттым толук дайныңарды, мендеги издеп калса, жаңылышпай барсын деп. Келсе алар, мээрим менен тоскула, болушунча ал закымды созгула. Береке, кут, сабыр, ыйман жар болуп, бүтпөс сана көйгөйлөрдөн озгула. Алып асыл коноктордун көңүлүн нурга бөлөп, көөндүн терскей өңүрүн кайра кайра келээр кутту дос кылып, назданталы байыр сыйдын өмүрүн. Назик дилди оорутпайлы сумсайып, тагдыр салса, олтурбайлы муңайып. Гүл өмүрдү аздектөөгө не жетсин, аярлыктан аруулансын дил кайып. Биз өзүбүз кылбай, бирөө кылмакпы? Бизсиз үмүт өзү бизге жылмакпы? Ар пенденин көөнүндөгү зиректик бага албаса, зээнди кыйнар кылтакпы? Жакшы тилек ойду жаздым жомоктоп, жакшы ойду алгым келет коноктоп. Байоолук да көктөн түшпөс, алсак го көбөдөндөгү идиректи омоктоп. Мен көргөндү булар дагы көрсүн деп, мен алгандан булар дагы алсын деп айттым толук дайныңарды, келгелге издеп калса, жаңылышпай тапсын деп. Тосуп алгыла, асылдарым, биригем дүйнөдө бири бирибизге бирден болсо да бир мээримди бир тартуулоодон бир аянбайлы, оу, кыргызым. Муратбек Алымкулов.